Эртең менен балдар кетип сабакка, кайра түштө келип калган шаң турмуш, бир заматта көздөн учуп көрүнбөй, кайда кеттиң кагылайын жай турмуш, сыйга сый деп, сырая кабал дебей, жабыркатып тарынтыкпы шаң турмуш, сана тартып сагынычка толтуруп, кайдасың сен кагылайын жай турмуш. Эси жок эл, жарашпады дедиң бе? Эсегинен кесир көп жай турмуш, эшке чыкпай эстей мени дедиң бе? Эркиндиктин кымбаттыгын жай турмуш. Байлык, бийлик, дөөлү тырыс көтөрбөй. Бар турса да жок дедикпи бар турмуш, дардандабай даражаңды билгиң деп зарыктырып жашындыңбы жай турмуш? Адамдыктан жамандыкты көп жасап, жүрөгүңдү ооруттукпу? Шар турмуш. Мен, сен, ал, биз, аалам, дүйнө жараткан биригели, кечир бизди жай турмуш. Кече келе жаркыраган үмүттөр бүгүн калды бүдөмүктөп тар турмуш. Жалын айын жалдырайын өзүңө жайга жетпей кайтып келчи жай турмуш. Автор Майрам Сарыбаева.